Театр өзінше сыйқыр дүйне. Ушул сыйқыр дүйнөгө аралашып, өмүрүм сахнада, театрда өткөнүнө кубанам. Эмне деген кыйынчылыктар баштан өтпөдү. Ошону менен катар эле элдин сүйүүсүнө тунуп, бакытка балкыган учурум да болду. Эмнеси болсо да, ушул сыйқыр дүйнөдө жашап, миң түрдүү ойго батып, ар кандай образ жаратып, бир эмес 100 жашоону бир убакта жашагандай жашаган тагдырыма ыраазымын. Абдан кичинекей кезим элдик акын Калгакыев менин атамдын үйүнө келип калды. Жыйылган эл ушунчалык Калгакыев келиптир деп атышат. Балалыктын өзү менен бир мындай жашап эле калган киши экен деп карадым. Бир убакта көзүм эле эмнегедир мындай жумулуп баратат. А бирок ошонун ичинде жүргөн сүйүмүн да ушул иш токтотпосо экен деп көзүм дагы иштен албай акырын кетенчиктеп жүрүп отуруп чийге жетип чийден бир экини мындай жулуп алып эки бөлүп анан тишиме мамынтып мамынтып туруп көзүмө мынтип айтып койдум. Анан тиги иши айта берди. Себеби калган эл уктаган экен, ушунда таңга жок саат бир төрт ушундай болуп калган экен да. Калган айсана каттарыңдан илсеңчи атадан калган дүние нечен мүлкү кайылу түрлүү түрлүү атегай түркүм алтын оюлу ошол акындын күчү анын касиети менин тагдырымды искусствого байлап койгон. Бакен эже, сыймык элең улутума берилген, сыйлык элең ыроолонгон теңирден, өнөр дүйнө асманда жаркырап, зор талантың ак жылдыздай көрүнгөн. Сахна тартып, 14-үндө келген кыз, так сахнада бойго жеттиң буралып, театрда тагдырыңды жасадың, театр өстү сендейлерден куралып. Артист, актриса болуу оңой олтоң эле иш эмес. Бир ролду жаратуу үчүн кудум төрөттө жаткан аялдай мен толгонуп, толгоо тартып, жүрүнүң сыздап отурганын жаратасың. Анан ошол жараткан образың сени түбөлүккө сактап калат. Театр мен үчүн ыйык. Анткени адамдын ой тилегиндеги сонун нерселерди кайра адамга тартуулоо деген бактыга жетүү чоң сыймык.
Ana tiyatrdan bir özgöçölügü bir rolun üstünde 3 ayla, 2 ayla kuşunda işleyiz de. Albette takılgan rolun üstünde oydanışın gerek. Kim yazdı, emni jönünde yazıp atat. Vakit kaysele, uçur oşundağanday mezgilele. Ana şuların barımdan tanışığa tuğra gerek. Ana bakıt degen oşunda, menimce. Бакен Кыдыкеева 1923 жылы 20 октябрда мугалимдин үй бүлөсүндө туулган. 7-чи классты аяктагандан кийин Жаш көрүшөр театрына биринчи актрисалардан болуп кирет. Театрга кирип кеткенин билгенден кийин атасы Кыдыке каршы чыккан. Бул жин шайтандар менен жанашып кеткен турбайбы деп анан эгерде сен ушул театрдан чыкпасаң, анда топурагымды түйүп берем деп коркуткан. Анан айласы кеткен Бакенеже арызын жазып алып театрга барат. Театрга барса, ошол жерде Самарин Волжский деген режиссер Кыдыкееваны көрүп эле эчтекени сурабай туруп колуна ролду кармат коет. Мына Лоренцонун ролу үчүн сен ойнойсуң деп. А ал испан драматургу Лопе де Веганын Койлуу булак, Фуэнте Векуна деген чыгармасы болгон. Анан эже спектакльди ойнойт. Ойногон эртеси эле бүтүндөй Кыргызстанга атагы жайылган актрисага айланып кетет. Анткени газета журналдардын баардыгы тең Кыдыкеева жөнүндө жазып чыгышкан. Коркуп үйүнө барбай коет. 2-3 күндөн кийин барса атасы төрк үйдө газета окуп отуруптур. Анан атасы көрө салып эле бас бер деген экен. Анан коркуп жанына барат. Жанына барса могу жерде Кыдыкеева Бакен Лауренциянын ролун абдан мыкты ойноду деп атат. Ушул сенсиңби деп сурайт. Анан ооба ооба деп башын ийкейт. Анан ордунан туруп келип чекесинен өөп, сен көрсө таланттуу турбайсыңбы деп анан ошол күндөн баштап Кыдыкееванын күйөөнүн айланып ар бир спектакль сайын кучак кучак гүл көтөрүп келчү эле деп эже өзү көп айтып калчу. Мен энең Готони. Кечирип кой апа, бирок азыр ушундай коркунучтуу согуш жүрүп жаткан кезде мен айыптуу эмесмин. Эч бирин айыптуу эмес. Биз энелер эч качан согушууну каалабайбыз. Мен колумда калган жалгыз баламды жибербейм. Апа, приказ бар. Бардык эркек атууларын бар тең барууга милдеттүү деген. Азыр мекенибизди, элибизди сактап калып алып жатпайбы? Киши өлтүрүүгө түтүн барат дечи. Барат апа, эгерде керек болсо. Согушка баргым келет дечи. Ооба. Анан ушул Жаш көрүшөр театрын Кыргыз мамлекеттик драма театры деп өзгөртүшүп, труппасынан бир топ актёрлор, актрисалар ушул театрга өтүшөт. Ошондо Кыдыкееваны Ысык-Көл театрына жиберишкен. Анан Ысык-Көл театрында жүргөндө Абды деген өзүнүн коллегасына турмушка чыгат турагарлык. Биринчи кыздуу болуп, бирок эңсегени көкүрөгү жалаң театр болгондуктан жүрү кайра кетели театрга десе Абдыны туугандары жибербей коюшат. Анан Кыдыкеева кызын көтөрүп алып, мен театрдын сахнасында өлөм деп анан ошо Пржевальскийге кетет. Чынында эле кийинки тагдыр дал ошондой болду. Сөөгү кийин театрдан чыкты. Караколго Пржевальскийге келгенден кийин бир жыл айланбай бул театрга Ажы Кабыл Айдаркулов келип калат. Анан ушул жерде Кыдыкеева менен Ажы Кабыл Айдаркулов экөө таанышып, анан режиссер катары Касымбек Ишмамбетовдун Кара Туман деген чыгармасын койгондо Кыдыкеевага Оксананын ролун берген. Мына ошондон баштап кайра Кыдыкееванын жылдызы жана баштады деп айтсак болот. Анан тилекке каршы согуш мезгили жалаң эркек артисттердин баардыгы тең фронтко кетип калганына байланыштуу Ысык-Көл театры жабылып 43 жылы анан труппасынын калган катканы Нарынга кошулат. Нарынга кошулганда Ажы Кабыл Айдаркулов менен Бакен Кыдыкеева да Нарынга кетишет. Ушул жерде кадимки Курманбекте Айганыштын ролун ойногонун көрөбүз. Андан тышкары Жаңыл Мырзада Жаңылдын ролун ойногонун көрөбүз. Анан Константин Симоновдун Орус Адамдар дегенде Варяны ролун берген Ажы Кабыл Айдаркулов. Анан эки жаш бири-бири менен үйлөнөлү деп турган учурда Ажы Кабыл Айдаркулов дипломун алып келиш үчүн Фрунзеге жөнөйт. Фрунзеден ары Москвага кетмек, анан долоондо авария болуп каза таап калат. Кырк төртүнчү жылдын акырында Кыдыкееваны Фрунзеге чакыртып алышкан. Ошол мезгилден тартып 44-жылдан 50-жылдарга чейинки
мезгилде талантын улам мында өркүндө өскөнүн көрөбүз. Анан 50-нчи жылдан баштап триумф башталат деп айтышыбыз керек. Анткени Кудакеева кадимки Шекспирдин Отеллосунда Дездемонаны ойногон. Дээрлик бир 10 жылдын ичинде Кудакеева дүйнөлүк анан орус классикасынын чыгармаларынын баардыгында тең баш ролду ойногон көрөбүз. Бул Лариса Агудалова, Добул деген чыгармасында Катерина, Айганыштын ролун ойногон. Эми сага сөзүмдө тийбейт. Бардыгы мезгил кетсин. Качанды бир жерде уя табий козголганса ойлоносуң. Күдөрү жибей күтөт. Эжемдик абдан туура. Эли күчү толуп жетет. Ушул азбы? Асып турган эңеле көп. Багы кыйын, коркунучу кошо бар. Жүз чоронс жылынып турса эки жактан бийлик күчөп, бир үйдөгү тартип кетет. Эң акыры мына айтыңызчы. Сиңдим же менин кызматкерлерим. Сизге мыктап кызмат кылса, ошонун эмнеси жаман? Рас го, милорд. Эгер жакпай калса, жазасын биз беребиз. Дагы кеп бул. Меникине аттанып чыккан сайын 25 гана киши аласыз. Корком, андан ашыгы эч болбосун. Мен силерге бардыгым дедим. Кептин чынын айтсам 25 эмес, 5 же 10 киши да көптүк кылат. Андан эки эсе көп кызматчы сиз үчүн бизде даяр турат. Эмне үчүн? Шунчалык өзгөрүп кеттиңер. Эмне үчүн ушундай турмушка дуушар болдуңар дейм да. Театрда же кинодо болсун. Кыргыз драматургтардын пьесаларында, советтик жана дүйнөлүк классика боюнча коюлган спектакльдерде дагы ушу энелердин образы мен үчүн өзгөчө дагы ардактуу. Апа кел. Сен ыйлап жатасыңбы? Демек мен жиберек болдум апа. Демек сен мени таштап коюп согушка барсам дейт экенсиң гой бала. Ошондо менин көргөн күнүм эмне болорун ойлодуңбу жалгызым? Мен сени кетирип коюп кан кенде тирүү басып жүрөм. Айтчы. Андан тышкары албетте бул биздин кыргыз искусствосунун өтө көрүнүктүү окуялардын бири болуп эсептелет. Салтанаттын ролу. Кадимки кыргыздын туңгуч фильми катары айтабыз. И вот однажды пришел человек. Он был красив, как водопад, смел, как беркут. Он знал все секреты земли. С ним разговаривали горы. Он знал язык воды. Когда он шел по долине, травы склонялись перед ним. Мына ушул тянак менен, мына ушундай натыйжа менен, бир сөз менен айтканда ушул 10 жылдык Кудакеевнин 10 жылдыгы деп койсок болот. Кино жагынан дагы, театр жагынан дагы Кудакеева атагы бүтүндөй советтер союзуна тарай баштайт. Ашууда деген фильм тартылган. Бул дагы Айтматовдун биринчи чыгармалары, кадимки Кызыл жолук жалжалым, ошондо Райхандын ролун ойногон. Андан кийин атактуу Саманчынын жолу. Саманчынын жолунда Толгунайдын образы биздин кыргыз киносундагы өтө бир эсте каларлык сахналардын же болсо өтө бир эсте каларлык сценалардын бири деп айтышыбыз керек. Ошондой эле Болот Шамшиев тарткан кадимки караш окуясында Жараспайдын эрке байбичесинин ролун ойнойт.
Вот еще новость. Может быть, я ослышалась? Отдавать босикам, оборванцам, такие богатые и ценные подарки? Побойся Бога. Эже ушулун бардыгында тең драмалык актриса катары көрүнөт. Анан ошол эле учурда комедиялыктагы жараткан образдары бар. Буга өзгөчө биз көчө деген Геннадий Базаровтун фильми бар. Мырзагапаровтун сценарийинин негизинде ошол жерде Жумадылов экөө абдан бир мүнөздөрү боюнча дагы, анан алабалы боюнча дагы комедиялык көрүнүш өзгөчө мындай чагылдырган образ деп айтышыбыз керек. Менин корозум. Корозумду да өлүгүн көрөйүн. Ой, эмне үчүн арак бересиң? Өлүп кетейин ой, мен берген жоктун арак. Башка берген арактан өңүрөм ага бербейсиңби? Ой, сен арак ичпей кара жерге кирип кете. Кетем. Каяка? Зыйнатка. Алда корозум менен? Ооба, корозум менен. Ошо катынгабы? Ошо кызга. Ой, элик канаңды көрүп жиберейин сенин. Кетпей жүрдүң беле. Кетсе кете берем. Өзбек фильмде биримиз эки чоң кинодо ойногон, бирөө революциянын атчандары деп аталат, экинчиси болсо жолугушуу жана ажырашуу деп аталат. Анда дагы Шүкүр Бурханов экөө баш ролду ойношкон. Анан ошол эле учурда Москвадан таланттуу кинооператор Урусевский «Жоргон жүрүшү» деген фильм тарткан. Мына ошол фильмде Жайдардын ролун ойногон. Людям то как покажется на глаза. Атай ушул 80-чи жылдардын башында Москвадан атай Иванова деген бир калемгер келип, Кыдыкеевага жолугуп, ошонун чыгармачылыгына кадимкидей суктанып, Кыдыкееваны кумир катары эсептеп, анан ушул Москвадан Бакен Кыдыкеева деген монография чыгарган. Ошол учурда болгон Кыргызстандан эки гана артист, бирөө Бакен Кыдыкеева, экинчиси Сүймөн Колчокморов. Мына ушундай баага татыктуу болгон деп айтышыбыз керек. Ушул экөө жөнүндө эки монография чыккан. Анан ошол жерде Иванова «Молчана Бакен» деген терминди киргизип атат. Мүнөздөмөнү. Мына ошол мүнөздөмөнү биз ушул кезге чейин пайдаланып келатабыз. Анын паузада жашай билиши, анын сөзсүз эле, үнсүз эле ички дүйнөсүндө өтүп аткан эмоциясын, анын ички дүйнөсүндө өтүп аткан өзгөрүштөрдүн баардыгын таасын чагылдыра билүүсү мына ушул Иванованын мүнөздөмөсү менен тарыхта калды деп айтышыбыз керек. Кыргыз драма театры биринчи жолу Айтматовдун «Бетме бет» деген повестин сахналаштырышкан. Ошондо Сейденин ролун Бакен Кыдыкеев ойногон, ийгиликтүү чыккан образ катары Москванын газета журналдарына жазып чыгышкан. Бирок бир аз убакыт өткөндөн кийин эле Кыдыкеева бул ролду Гүлшара Дулатова өткөрүп берет. Мирайда Далбаева келгенде өзү бир 7-8 жылдан бери ойноп жүргөн «Бийик жерде» деген драмадагы Чолпон ролун берген. Карып калганы 30-тан жаңылткан мезгил. «Акбоз ат» деген эпикалык чыгармабызда Шатман Садыбакасовдун Иркайымды ойноду. Анан Иркайымды 1-2 премьерадан кийин «Жок, мен карып калыптырмын». Бул роль Жамал Сейдакматовага, Мирайда Далбаевага, Таттыбек Турсунбаевага ылайык экен деп туруп өткөрүп берип койгон. Мына ушундай өзгөчөлүгү адам катары дагы, анан андан тышкары жана андай чыгармачыл инсан катары дагы жоопкерчилиги көрүндү деп айтсак болот. Анан бул балким анын бир айкөлдүк касиети деп дагы өзгөчө белгилеп коюшубуз керек. Поповдун «Үй бүлө» деген чыгармасы коюлуп аткан мезгил болот. Ошол учурда Октябрь төңкөрүшүнүн 50 жылдыгына карата кадимки Володя Ульяновдун Мария Александровна деген анын энесин ойнош керек болгон. Кыдыкеева ошол ролду ойноп, биздин республикалык Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыкты алып, анан 1970 жылы СССРдин эл артисти деген наамды алган. Тилекке каршы Кыдыкеевага көрө албастыктар, бут тосуулар анын тагдырында жетиштүү деп айтсак болот. 1989 жылы эже анча деле карып кетелек мезгилде театрдан пенсия жашына жеткенине байланыштуу деп чыгарып койгонунда мына ошонун натыйжасы деп айтышыбыз керек. Мына ушундай бир абалда жүрүп, анан эже 1993 жылы 30-декабрда Алиман Жаңгорозованы коюп аткан мезгилде акыркы жолу театрга келген. Аны көпчүлүгүбүз көргөнбүз, анын ичинде мен өзүм да көргөнмүн. Анан мына ошондон чыгып баратып автобуска орунуп алат. 18 күн моргдо жатып, балким ошол бойдон дагы
жерге берилип кетмек экен эгер де келини тааныбаганда. 1994 жылдын 20 январында Сөөгү театрдан чыкты. Бир кезде Кыргыздын улуттук театры менен киносунун салтанатын арттырган улуу актрисанын тагдыры мына ушундай улуу жалгыздыктын кучагында трагедия менен аяктады. Мына ушундай бир чети ары биз сыймыктана турган, бир чети биз суктана турган, анан ошол эле учурда кий турган трагедиялуу дагы даңктуу дагы басып өткөн жолу эженин ушул. Экранга учуп кирдиң ат менен эркин элдин эрке кызы Салтанат театрда каныкейдей барак менен жашап өттүң улуу жолуң даңкталат. Кылган эмгек ардак менен өтөлүп ата журтка тийип турду керегиң. Бир улуттун улуу рухун көтөрүп бир кылымга жете келди дарегиң. Uzun жолдор, кыйма чийме көчөлөр. Алар адамдардын тагдырына окшош. Ар ким өз жолун таап, өз изин калтырып басып өтөт. Мен дагы өз жолумду басып өттүм. Мен кандай из калтырдым, аны урпактар аныктар. Мен болгон ишиме берилүү менен гана жашап өттүм.